2010-жылы турмуштун сызыгына карап, эл катары мен да мигрант болуп, Москва шаарына келип калдым. Келген күнүмдөн баштап эле мен офисте уборкада иштедим. Канткенде биз ошол турмушубузду оңдойбуз, канткенде жашообузду оңдойбуз деген ниет менен мен ушул Орифлейм компаниясына келип калдым. Менин директорум Таңатарова Баркан, спонсорум Маат Касымжан кызы Динара. Мен ошолорго аябай ыраазычылык билдирип кетмекчимин. Ошол уборкада иштеп жүрүп, ден соолугума байланыштуу ошол Орифлейм компаниясынын wellness продукциясын алып ичип, ошондон өзүм ден соолугумду кайрадан восстановить этип алдым десем дагы болот да. Анан бул Орифлейм компаниясында аябай жакшы мүмкүнчүлүктөрү бар. Бул кааласаң, өзүңдүн ойлоруңду, өзүңдүн ниеттериңди, өзүңдүн максаттарыңды коюшту үйрөтөт экен. Мага эң жаккан жери бул карылыгыңды камсыз кылуу деген мүмкүнчүлүгү жакты жана ошондой эле путешествиясы. Биз дагы башка европейский мамлекеттердин адамдарына окшоп, ошол адамдар көргөн эл жерди көрсөк деген ниет менен мен ушул Орифлейм компаниясын тандап калдым. Бизде азыр проект түзүлүп жатат, Dream клуб деген. Биз азыр ошол Dream клубду баштадык. Эгер кимде ким жашоосун өзгөрткүсү келсе, биздин Орифлейм компаниясына келип, мүмкүнчүлүк угуп, маалымат алып, жакшы ийгиликтерге жетсеңер болот. Келип кошулуңуздар, сиздердин жашооңуздар дагы өзгөрөт.